Арбаңыздар мекендештер, НТС телеканалы эмнеге телеберүүсү 21 октябрда президент Садыр Жапаров жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамга кол койду. Эми ага ылайык акимдерди мамлекет жетекчиси өзү дайындамак болду. Ал эми акимдердин ыйгарым укуктары көбөйүп, бирок ошол эле учурда башка ыйгарым укуктар, башка органдардын ыйгарым укуктары азайгандай, ошол тууралуу бүгүн сөз кылабыз. Бүгүнкү студиябыздын меймандары менен тааныштырып кетүүгө уруксат этиңиздер. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, жергиликтүү өз алдынча башкаруу боюнча адис Курманбек Дыйканбаев, кутмандуу кечиңиз менен. Ошондой эле саясий илимдеринин кандидаты Чолпонбек Садыкбаев агай, ассалам алейкум, кош келдиңиздер. Эми Курманбек Сапарович, мыйзамдын кабыл алынышы канчалык деңгээлде туура, канчалык жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасын мындай бутуна тургузуп кетет деп ишенесиз? Бүгүнкү ушу мыйзамдын кабыл алуусу абдан туура болду. Себеби деген биз ушу быйыл деген баш мыйзамды конституцияны кабыл албадыкпы? Баш мыйзамды кабыл алганда биздин ушу башкаруу системабыз өзгөрүлдү. Буга деген биз ачык айтып атабыз, президентский форма управления келдик да. Эми ушу президентский форма управления келгенден кийин албетте ушу жаңы вертикаль болуш керек да. Мына 30 жылдан бери биз тилекке каршы ушул эки бийлик деген борбордо болуп калып, бүт бийликтин баары Бишкекте борбордо болуп аймактардагы бийликтерди каралбай калган да. Эми ушул эки мыйзам менен буюрса, кудай буюрса ушул эки мамлекеттик жергиликтүү бийликтердин рейтинги көбөйүп атат, бийлиги, полномочиялары. Андан тышкары өз алдынча башкарууга дагы кудай буюрса ушул мыйзам менен дагы бир көз караш өзгөрүлүп, булар өнүгүүгө шарт түздүп атат. Тескерисинче андан дагы борбордошуп кеткен жокпу бийлик? Жок, бул себеби деген 40 акимдин баарын президент өзү шайлап атса. Жок, эми биякта биз вертикаль болуп атпайбы? Мисалычы, вертикаль болгондон кийин аким деген бул мамлекеттик бийлик. Бул өз алдынча башкарууга кирбейт. Ошон үчүн деген бүгүн акимде деген бүгүнкүндө акимдин колунда эчтеме жок. Жана кыска кичинекей эле полномочиясы бар, керек болсо ошо аким менен кеңешип да койбойт, жергиликтүү мамлекеттик органдарды коюп атпайбы? Мисалы кызматкачы, ошол эле дыйурнун начальнигин коюп коет, акимдин тиешеси жок болуп калат эмтипчи. Ошол эле жанакы пожарный службаны болобу, же болбосо лесхоздун начальниги болобу, аким эч киргизе албайт да. А мына бүгүнкү күндө азыр полностью ушу бийликти акимге берип атат. Төрт кызматтан тышкары мына военком, ГКМБны, РОВД-ны, анан старткомитетке тийишпейт, калганын баарын өзү коюп атпайбы? Эмнечи бул чоң полномочия берилип атат и чоң жоопкерчилик болуп атат. Андан тышкары мына эң негизги ушул бир функция аткарганга бүгүн ар бир акимдин болгону 400 миңдей акчасы бар да. Бул эчтеме эмес да, эл келип атат райондогочу. Бүгүн губернатор акимдин колунда бюджет жок. Мына азыр ушул мыйзамдын негизинде фонддор түзүлүп атат. Ар бир райондо деген ошол эки 1,5 миллиард 300 миллион акча бөлүнүп атат. Ар бир райондо деген фонд болот. Акимдин колунда 50 миллион акча болсо бийлиги ошо менен бекемдейт да. Фондту бир аздан кийин сүйлөшөлүк. Акимге дагы берилген чоң бийликтердин бири бул айыл өкмөттөрдү дайындоо болду. Бул дагы мурунда ушундай болгон, биз айыл өкмөттү дайындаган болгон. 2001 жылы деген жалпы айыл өкмөт эл шайлаган, азыр мына жергиликтүү кеңеш шайлап атат. Бул эми мамлекеттик ыйгарым укук берип атпайбы айыл өкмөткөчү? Мамлекет ыйгарым укугун берип аткандан кийин аким деле ошол эки мамлекет ыйгарым укугун айыл өкмөттү сурайт да, жоопко сурай алат да. Ошон үчүн деген аким назначение кылган мындай эч бир чоң мындай эме жок. Өзү жакшы бир команда түзсө бүгүн бул деле тоскоолчулук кылбайт. Себеби деген аким жооп берет атпайбы аймак үчүнчү? Бир район үчүн аким жооп берет. Анан аким деген командасын түзбөсө анда эртеңки күнү ар ким баш ийбей койсо анын иши аста жылбайт. Ошон үчүн деген бул жанагы вертикаль күчтүү болсун деп аким деген албетте эми жанагы профессионалдарды коюш керек. Албетте деген ошо айыл өкмөттүн ишин тартып кеткен кишини коюш керек, ишенген кишилерин коюп туруп эртеңки күнү бир команда болуп иштеп кетиш керек да. Чолпонбек Бейдоркулович, ошо вертикалдын күчтүүлүгү жергиликтүү аймактардагы айылдарды абалын, жашоо шартын жакшыртып кетеринен көзүңүз жетеби? Мен ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу жаатында изилдөө жүргүзүп келе жаткан окумуштуу катары айтсам, эгерде баарын мындай тарыхына, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун генезисине токтоло кетиш керек деп эсептейм. Себеби мындан көп нерсе көз каранды. Биздин ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу Кыргызстанда саясий жактан институционалдашып кадимкидей калыптанып бир топ бир катар процесстерди башынан кечирген
öz altınca institut болуп калган. Албетте баш мыйзамга бардыгын негиздеш керек, бирок ушул жогорку саясий жетекчиликтин ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу боюнча чечими бир кадам артка, бир кадам алдыга, эки кадам артка көрүнүш болуп калды деп эсептейм. Себеби ушул бийликтин, мамлекеттик бийликтин вертикалдык жөнүндө сөз болгондо ошол 2000-чи жылдары айыл өкмөттөр эл тарабынан шайланган, депутаттар тарабынан да эмес, эл тарабынан бир срок шайланган, эки срок шайланган. Анан жергиликтүү эл, жергиликтүү лидерлерди алаканга салгандай таанийт эле, билет таанийт эле, электен өткөрөт эле. Анан лидерлерде биринчи шайлоодо албетте жаңылыштыктар болгон, экинчисинде дагы эл көсөм болуп калган, үчүнчүсүндө такыр башка картина болот эле. Бирок баягы саясий себептерден улам 2005-жылы революция болуп кетип, анан анда бийликке бийликтин өкүлү болуп калган вице премьер, кийин мамлекеттик катчы болгон Адахан Мадымаров мамлекеттик бийликтин вертикалын айылдарга чейин казыктай кагыш керек деген билдирүү менен, ошондой принцип менен чыгып, анан ушу биринчи баягы акимдер тарабынан назначение болсун деп, анан кайра ошо жергиликтүү депутаттар тарабынан шайлансын деген чечимге келип, баягы жалпы эл тарабынан шайланышы жокко чыгарып калган. Анан эми баары бир жергиликтүү кеңештин депутаттары бул жергиликтүү элдин өкүлдөрү, алар шайлап жатышсын, шайлап келишкен ушуга чейин. Анан бир бул чечим мындай жергиликтүү элдин, жергиликтүү элден сырткары да активисттер бар, коомдоштук бар. Бизде чоң артыкчылыгыбыз Казакстан, Өзбекстан мамлекеттеринен бир артыкчылыгыбыз ушул эл аралык уюмдар менен тыгыз иштөө, жакшы жолго коюлган. Алар кадимкидей, алардын эксперттери, алардын адистери мындай суктанышчы да, ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мындай демилгесине мындай суу сеп койгондой демин басаңдаткандай шартка алып келиш. Бул мамлекеттер менен мындай салыштырып атасыз, азыр жаңы алып келген мыйзам бир авторитардык башкарууга башталышы мүмкүн дегенден кабар береби? Ал барып келип эле ошол саясий жетекчиликтин андан аркы позициясынан болушу мүмкүн. Тиги акимдер президент тарабынан бекилип аткандан кийин акимдер жергиликтүү бийлик башчысын бекитип баштаса, бул авторитаризмге кандайдыр бир деңгээлде ык коюу болот. Сөзсүз түрдө. Мен ойлойм, биякта мына биз туура түшүнөлүк, биз мамлекетпиз. Мамлекеттин өзүнүн астка койгон максаты бар. Биринчи мамлекет максаты ошол эки элдин жашоосу ыңгайлуу болуп, сапаттуу болсун деген, сапаттуу кызмат алсын. Эл деген айылда жашайт, шаарда жашайт да, эл деген райондо, облуста жашабайт, борбордо жашабайт. Ошо эл жашаган жерде ыңгайлуу шарт болуп, экономика өсүп, элдин жашоосу жакшы болуп, мисалы айыл биз 70% айылда болсо, айылда жашоо шаардан кем эмес. Ысык суу, таза сууга, мектептин жанагы сапаттуу кызматына, медицинанын сапаттуу кызматына, тазалык болсун деп ошо максат. Ошол максатка деген бүгүнкү күндө бийлик деген өзүнүн система, бийликтин системасын түзүш керек. Бүгүн президенттик форма болгондон кийин ошо жоопкерчиликти алдыбы президент? Эми ошо президент командасы менен шарт түзүп бериш керек да, ошол эки вертикаль деген жоопкерчиликти алыш керек. Мен алыска барбай элем, мына бир жыл мурун эле бир мектептин директорун алыш үчүн министр деген өйдө жакка барып кеңешчү да мынтипчи. Бул жоопкерчиликтен качкан деген сөз да. Мектептин директорун алганга министр барып өйдө жакка барып кеңешчү. Бул абдан туура эмес. Бүгүнкү күндө жоопкерчиликти акимге берип атат. Эми ушу жоопкерчилик бергенден кийин могурки бюджетте берилип калса, Акылбек Жапар айткандай, анда деген эртеңки күнү өзгөрүү болот, сөзсүз түрдө, себеби деген сапаттуу кызмат болот. Мисалы үчүн дейлик, Кемин районунда эле, ортодо Кемин районунда. Мисалы үчүн Кемин районуна бир аким шайланды. Эми ал Кеминдин чыганы уулу эмеспи, ал дагы белгисиз. Эми президент балким өзүнүн жанындагы бир инсанды ушу Кеминди көтөрүп берчи деп алып барып коюшу ыктымал. Ал Кеминди билбейт дейлик. Кеминдеги Быстровка айыл өкмөтү бар, Чым Коргоон айыл өкмөтү, жана башка эсимде жок. Анан ошол айыл өкмөттөрдүн баарын деле ал аким билбейт да. Билбейт. Анан ал кантип дайындайт ушу айыл өкмөттөрдү, билбеген инсандарды? Эми биякта жакшы суроо болду. Бүгүнкү күндө мына ротация болуп, бүгүн ушу резерв кадрын алып туруп, Кыргызстанда көлдүн жигиттери азыр Ошто иштеп атат, Жалал абаддын жигиттери көлдө иштеп атат, мынтипчи иш жүрүп атат. Анан жумуш токтоп калган жок да. Бул бир нерсени билишибиз керек. Бирок жумушту кыймылдатып аткан айыл өкмөттөрү ар бир өзүнүн жергиликтүү жерлери. Бир эле айыл өкмөт эмес, себеби деген биз ушуну туура түшүнүшүбүз керек. Ошо башка дагы мамлекеттик кызматтар бар да.
Ошо деген эле мисалы пенсия пособие өткөн мамлекеттик кызмат бар. Ошо военный учёт кылган военный военкомат бар. Мисалы райондогу структуралар. Райондогу деңгээлдеги структуралар. Алардын баары кызмат кылат, бир эле айлыкпот эмес. Айлыкпот деген ошо тилекке каршы биз айлыкпотко деген көбүрөөк жанагы мамлекеттик функцияны берип коюп делегированный. Так. Мыйзамсыз, даже договору жок эле берип коюп, а өзүнүн жанагы өз алынча ашкан иштерин таштап салып атпайбы? Ошон үчүн бүгүнкү күндө эгерде азыр мамда чёткий разграничение болуп туруп, аким жооптуу кызматкерлерди коюп туруп, анан мамлекеттик мисалы өз алынча башкаруунун өзүнүн 19 функциясы бар. Азыр ушул мыйзам боюнчачы, ушул 19 функциясын аткарса айыл өкмөтүчү сапаттуу. Анда жакшы өзгөрүлөт. Анан бүгүнкү күндө мына бул мага деле ошол эки жаккан жок мисалы. Ну, вакыт көрсөтөт го, себеби деген ушул айыл өкмөттөрдүн союзу бар, ассоциациясы бар да, бирикмеси бар, коомдук уюм. Ошолорда балким сунуш киргизип, мониторинг жүргүзүп, ушул мыйзамды иштешин. Бир эле мисалы, азыр айыл өкмөттөрдө эки маселе козголуп атат, ушу аким деген назначение кылгансын, бул эми чоң эме эмес, мындай проблема эмес да. Экинчиси жанагы ушу айылдын тургуну айыл өкмөт боло албайт депчи. Ушуга деген бүгүн нааразычылык болот да. Айылдын тургуну айыл өкмөт боло албайт? Ошо мисалы кеминде жанагы Быстровка айыл өкмөтүндө жашаган адам ошо Быстровка айыл өкмөтүнө айыл өкмөт боло албайт да. Мүнүскөн эме өзүнүн жерине орустар айтмакчы, где родился, там и пригодился да. Мыйзам ошондой жазылып калды. Ушуга ушу нааразычылык түгүзүп атат, балким бул бара бара муну алып салат. Себеби деген ошол эле алыс айылдарга деген тажрыйбалуу бүгүнкү күндө ар бир айыл өкмөттө вакансия бар. Ар бир айыл өкмөттө бүгүн 5-6 вакансия бар да, ошону ошол ишти кызмат койгон кишилер жок болот деп. Анан ушу өз алдынча башкарууга балким ушул норманы алып салса балким туура болот. Бара бара. Чолпонбек Бедоркулович, эми жергиликтүү кеңештер боюнча, мына жакында эле жергиликтүү кеңештин шайлоосу болду депутаттардын. Жергиликтүү кеңештин башкы функциялардын бири эми жана бюджетти кароо, тарифтерди оңдоодон башка негизги функцияларынын бири бул айыл өкмөттү шайлоо болчу. Жашырып айтпай эле коелу, кай бир депутаттар жергиликтүү кеңештерге ошо айыл өкмөттүн шайлашы үчүн эле барчы ошол жергечи. Эми жергиликтүү кеңештин мааниси дагы жоголуп калабы, себеби булардын баягы эки колун бир колун алып койгондой эле болду да. Эми масштабтуу алып келгенде жергиликтүү кеңеш кыла турган иш, алар кабыл ала турган чечимдер жетиштүү жергиликтүү. Эми жергиликтүү көйгөйлөр бүтпөйт да. Анан ал жанагы саясий иш, айыл өкмөттүн шайлоо туура айтасың, ошол жергиликтүү кеңешке депутаттыкка баргандардын ошо ушундай учурлар көп болду. Ушул жакынкы эле шайлоодо жергиликтүү баягы таасирлүү лидерлер өз адамдарын депутаттыкка алып чыгып өткөрүшүп, андан кийин айыл өкмөт болуп ушундай процесстер болду. Эми ошол процесстер бир аздан кийин жергиликтүү кеңештин баягы сиз айтып атпайсызбы, өкүлчүлүк катары, өкүлчүлүк орган катары жергиликтүү кеңештин ролу төмөндөйбү деп. Эми ал ошол жергиликтүү кеңештин курамынын мындай изденүүчүлүгүнөн, потенциалынан иштейм дегендерге иш табыла берет. Бирок баягы айыл өкмөттөрүн шайлабай калганы, мындайча айтканда жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мындай өйдө жакты карап жалтаңдап, өйдө жактын каш кабагы менен кошо айланып көз карандылыкка алып келет да. Сөзсүз түрдө аким буйрук менен бекиткен айыл өкмөт жергиликтүү коомчулукка жакпай калышы мүмкүн, ошондой учурларда. Бирок эми баягы жакшы тилек жарым ырыс дейт, чындап ошол жоопкерчилик жергиликтүү деңгээлге чейин, эң төмөнкү бийлик органына чейин жоопкерчилик болсо, бирок бул чоң жоопкерчилик. Ушул жоопкерчиликти жергиликтүү органдарга, жергиликтүү коомдоштуктун потенциалына эле калтырса жакшы болот эле деп ойлойм да. Курманбек Сапарович, Курманбек байке, ушул жергиликтүү жамааттардын ассоциациясынын төрагасы, ошол прооондо чоң чоң долбоорлор бар эле. Децентрализация, социалдык мобилизация, ошолордун баш атында турган киши бул киши. Ошонун тарапташы болчу, бүгүн болсо ошол мамлекеттик бийликтин вертикалын айылдарга чейин казыктай кагылышынын тарапкери болуп калганы мага түшүнүксүз болуп атат. Башка киши келсе туура түшүнөт элем. Ошол баш атында турган киши. Биз мына жаңы мыйзам болбоду, конституция. Мен ошого ылайыктап атам да. Конституция президентский форма болуп койгондон кийин сөзсүз өзгөрүш керек мыйзамдачы. Мисалы айыл кеңеш деген шайлабай калды айыл өкмөттүчү. Ошол эки айыл өкмөт эртең иштебей болсо айыл кеңештин укугу бар, индебери көрсөткөнгөчү.
Төс эртен тыкшылайт. Анан биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Айыл өкмөт менен айыл кеңеш бул деген өкөттөн өз алынчы башкаруу орган да элдин бийлиги. Ошондо элдин бийлиги болгондон кийин айыл өкмөт деген аткаруучу орган тиги өкүлчүлүк орган. Өкөттөн бирдей кызмат кылыш керек. Бири-бирин мынтип буттозмой. Бүгүнкү күндө кээ бир жерлерде айыл кеңештер мен шайлап койдум деп коюп, ошо айыл өкмөттү башкара алышкан. Башкарып буттозуп керек болсо кетиребиз, жоготобуз. Менин кишимди кызматка коесуң, менин кызымды кызматка коесуң деп бул да туура эмес да. А аким ошонун терине кепилдик бере албайсызбы? Эми биякта азыр чоң жооп кетишип кетип атат. Азыр жеке баш менен жооп берип атат. Мындайчы акимде деген мына бюджет колго тийген деп фонд 2023 жылдан баштап местный бюджет болгон деп. Булар жоопкерчилик алып атат. Эми жоопкерчилик алгандан кийин команда керек да. Мисалы биз бир демеге бир мердешке чыксак команда болуш керек да, күчтүү команда. Эми мурункудай жанагындай иштегендей болбойт да. Иштеген команда келиш керек да, жоопкерчилик алган команда келиш керек. Бирок Медер Кулачевдин бир суроосу болду баягы, өзүңүзгө жеке таандык. Эмнеге буга чейин баягы децентрализацияны эми колдоп жүргөн инсан катары? Мен дагы эле колдойм. Мен колдойм, мен кубаттап атам. Мисалы ушул эки бүгүнкү күндө ушул айыл өкмөттөргө мисалы ар бир айыл өкмөткө 5 миллион акча берилет деп атат. Азыр мышы мыйзам негизиндечи, кудай буйруса. Бул абдан жакшы нерсе. Анан полномочиялар көбөйтүп атат. Мына тилекке каршы Акылбек Жапаров көчөгүн айтты, жанагы срочный инвентаризация кылган мамлекеттин эмесин менчигин депчи. А биз деген мамлекеттин менчигинен тышкары мыйзам бар, муниципалдын менчиги жөнүндөчү. Муниципалдын менчигин бүгүнкү күндө бир дагы аким, бир дагы айыл өкмөт, бир дагы премьер-министр билбейт. Канча биздин муниципалдын менчигибиз миллиардтар. Муниципалдын менчиктин миллиардтар бар да, ошонун учету жок бүгүнкү күндөчү. Ошонун учету, ошонун баасы жок. Керек болсо ошону дагы бүгүн тактап билип алсак жакынкы арада, бул деген ошо аймактын өнүгүүсүнө жакшы шарт түзмөк да. Эми өзүңүз айтып калдыңыз 5 миллиондон бөлөт деп. Ар бир айыл өкмөтүнө 5 миллиондон берсе, анан кийин ошол айыл өкмөттөрдү аким өзү дайындап атса, мындай бир коррупциондук рисктерге өз ала сүйлөшүп алууга бир жол ачылгандык эмеспи? Вот ушундай деген өз алынчы башкаруу деген өзүн көрсөтүш керек. Кантип көрсөтөт ал өз алынча башкарууну аким дайындап коюп атса? Жок, ушундай деген жанагы бизде деген конституция жазылган курултай бар. Ар бир проекттин долбоорду бекиткенде жергиликтүү кеңеш бекитет. Акчаны деген жөнүнө бербейт, эшмат ташмат сага депчи. Бир проект берет да. Ошон үчүн деген жергиликтүү кеңеш деген жанагы социалдык экономический программаны бекитет. Же болбосо жанагы мына жайыттын бир маселесин чечкенге акчаны ошо программасын бекиткенде ошого акча берилет да. Эреже ошол эки жерде бирдеме курулсун деп, мисалы экономический бир проект курулсун деп ошого акча берилет. Эми эл ошону көзөмөлдөп алыш керек да. Эмне үчүн деген борбор көзөмөлдөш керек да, анычы ал ошону эл көзөмөлдөш керек. Эмичи ошо акчаны кандай сапаттуу колдонуп атат? Ошол эки чыныгы эле проект деген жанагы алып аткан товарлар ошол баадагы же башка баадагы? То есть элдин көзөмөлү болот да, эмичи. Медер Кулович, эми дагы бир жаңылыктардын бири райондук кеңештер түзүлөт деп атат. Бул райондук кеңеш деген баягы айылдык кеңештин эле экинчи дубляжы, анан кийин мындай кошумча кереги жок орган эмеспи? Райондук кеңештин түзүлүшүнүн зарылчылыгын деле мен көрбөй турам. Себеби буга чейин болгон райондук кеңеш, областтык кеңеш, анан айылдык кеңеш. Бир учурда райондук кеңеш менен областтык кеңеш жоюлган, анан жанагы жергиликтүү кеңештер чогулуп келип кошмо жыйын деп анан кийин акимге макулдук берчи. Бир үч талапкерди бийлик тарабынан сунуштап, анан ошолордун бирөөсүнө макулдук берип, мындайча айтканда аким да мындай формалдуу түрдө шайланчы да. Эми райондук кеңеш тиги ошол райондук кеңештин жаралышы кайра бир өкүлчүлүк органдын дагы бир иерархиясы, бир тепкичи пайда болот. Анда жергиликтүү кеңештин полномочиялары, жергиликтүү кеңештин таасири дагы алсырайт. Анткени ал жерде райондук кеңеш пайда болот да. Ушундай кадамдар болуп атат да. Ошол эле Өзбекстанда, Казакстанда буга чейин бир авторитардык бийлик болсо, кандайдыр бир ошол процесс жумшарып, акимдерди барабар эл шайлаганга барышыбыз керек, мэрлерди эл шайлаганга барышыбыз керек, жергиликтүү жетекчилерди эл жок дегенде кеңештин депутаттары шайлаш керек деп ушундай кадамдарга барып, мындай авторитардык ыкмаларды жумшартып атат да. А биз болсо баягы парламентаризм бизге жарабайт экен деп кайра президенттик башкарууга өтүп кеткендей аттын башын кайра артка бургандай, эми түбөлүгү түз болсун, жыйынтыктар жакшы болсун албетте, бирок бул баягы жергиликтүү бийликтин алсырашына алып келет. Анан райондук деңгээлдеги бийликтен көз карандылык. Буга чейин эле бар болчу, аким келип атат же болбосо президент, премьер министр келип атканда акимдер бир башкача даярданып жолду тазалап сыйын көрүп ошентип калышчы. Ошол күчөшү мүмкүн.
Бияқта рай кеңеш, мына турашшыңда рай кеңеш деген жөнле түздеп аткан жок. Жөнле болсун депчи. Бул рай кеңешке дагы функция берилип атат да. Ошол эле акимдин ишин көзөмөлдөйт. Бир жылы акимдин отчётун кабыл алат. Кандай иштеп атышы акимчи? Президент койсо эле аким кудай эмес депчи. Ошону эл деген бар жергилүү. Өзү кудай сез болгондор бар да. Жок, ошону деген жергилүү кеңештин өкүлдөрү, депутаттарынан делегирди болуп рай кеңеш түзүлөт. Рай кеңештин төрагасы коомдук ишмер мындай бекер иштейт да. Айылдан келип депутаттар, мисалы ар бир айыл өкмөттөн 2-дан 3-төн депутат деген делегат болуп, рай кеңештин депутаты болот да. Ошолор деген көзөмөлгө алат. То есть кайра элден келген элдер деген көзөмөлгө алып отчётун угат. Ошол эле мамлекеттик мекемелердин жетекчилеринин отчётун угат. Анан кудай буйрса бюджет берет атпайбы. Ошо бюджетти бекитип берип туруп, анан аймактын уже бир эле айыл өкмөт эмес, жалпы райондун деген программасы иштелип чыкканда ошо райондун программасын бекитет. Бекитип туруп, анан ошо райондун деңгээлдеги жанакы расчетлен налогторду бекитет. А райондун бюджети кандай болот? Райондун бюджети кудай буйрса мына азыр эми бир жыл эле уже жанакы подоходный налогтун полностью 100% жергиликтүү бюджетке берип атат. Эми бир жыл уже роялти 50% берип атат, түшүндүңчү? МДС 30% берип атат. То есть уже айыл өкмөттөр сезет. Жергиликтүү өз алдынча башкарып кадимкидей дем алып калат да, себеби деген булактар келип калды. Дотациядан чыгышат. Азыр деген мына болгон 73 эле айыл өкмөттөр дотациядан чыккан. Калганын баары дотацияда отурат. 80% айыл өкмөт дотацияда, аты эле бар айыл өкмөт дегенчи. Анан аким коебу же тиги эл шайлайбы, эчтемеси жок болсо алдына бийликтин эмне кереги бар? Наоборот, азыр бийлик койсун, бюджетти берсин. Децентрализация бюджета болсун, децентрализация бийлик болсун дагы полномочия берсе элден өзгөрүү болот да. Эл сапаттуу кызмат алыш керек. Сага максат эл сапаттуу кызмат. Анан ким шайлап койду, ким алып койду, анан эчтеме өзгөрүлбөйт. Элдин жашоосу өзгөрүлбөсө могу бийлик эми кереги жок да. А ушу элдин жашоосу өзгөрүш үчүн мына жоопкерчилик берип атат да, бюджетти берип атат. Анан кудай буйрса эми бир жыл 23 жылдан баштап жанакы жергиликтүү бюджет болгон да, районный бюджетчи. Ошондо деген өнүгүү аймактын өнүгүүсү болот да. Районный бюджетті қанды формировать етті? Жанағыл қалған НДС-тен, бюджеттен, подоходныйдан қалған бұр-бұрдық бюджетке жөнөтпейлі, ошол жергілікті жерде қалу өреді. Ова, мұна азыр деген... Чоғылбай қалған райондар да барды, дотацияда отырғандар. Аларға мне түшіре өсіп бұғайра жоқ? Түшіре, албетті. Сөз, мұна Баткенге деген, Баткенге облыста деген жыл сайын өнің үшінде азыр 500 миллионы бөлген деп жыл сайын. Ал деген 500 миллион Баткен облусуна тийип эле облус губернатор алып калбайт да, же болбосо аким алып калбайт да, элге кетет да ошо 500 миллиончу. Мына Кумтордун жанакы Кумтордон 500 миллионду Нарын облусуна берген деп. Ал акча дагы элге барат да, то есть аймакка барат да, айыл өкмөттөргө барат. Себеби деген эл жашаган жерге барыш керек акчачы. А ошол канчалык деңгээлде калыс Чолпонбек мырза? Баягы бай райондор бар, бай эмес райондор бар да. Мисалы үчүн Ала Бүдүн району дейлик, Борборго жакын же Сокулук району, аэропорт жайгашкан жана башка. Борбордон өтө алыс жайгашкан райондор бар. Анан байыраак райондор эми өзүнүн географиялык жайгашына караштуу салыкты көбүрөөк, чогултту көбүрөөк отуруп калат экен дагы, а мындай өтө жупунураак райондор ушул жупун оюнча кала берет экен да, мындай калыс бөлүштүрүү болбой калат. Ошол калыс бөлүштүрүү борбордук бийлик же болбосо министрлер кабинетинин тарабынан ошол бөлүштүрүү, таразалоо, теңдештирүү ошол тараптан болуш керек. Ыйгарым укук ошондой ыйгарым укукка ээ болгондон кийин региондордун географиялык же болбосо мындай инфраструктуралык өзгөчөлүктөрүнө жараша ошого жараша калыс бөлүштүрүлүш керек. Эгер ошол каражаттарды, бюджетти бөлүштүрүүдө ошондой калыстык болбосо артта калган райондор дагы деле артта кала берет. Эми жоопкерчилик борбордук бийлик чоң жоопкерчиликти алып атканда эми ошонун баардыгын көзөмөлдөп мындай натыйжа алуу иш алып алып барат деп үмүттөнөм. Мына сиз абдан туура айткансыз. Мисалы 25 район деген бизде 40 райондон 25 району деген ушундай алыскы анага берчи дегендерди. Мындай дотацияда. Дотационный райондордо ошого деген эмги жылкы уже эмги жылкы 700 миллион акча бөлүнүп атат. Баякы 1 миллиард 300 миллиондон тышкары дагы 700 миллион берип атат. Жанакы 500 миллион Баткенге, 500 миллион Нарынга деген андан тышкары ошол эки 700 миллионду ошол эки дотационный райондорго берип, аларды дагы ичине выравнивать кылат, шартын выравнивать кылат да. Мен ойлоп атам, андан тышкары сөзүн билесиз, 18 шаар бар районо значение. Аларга дагы ушундай 700 миллионго жакын акча берип бөлүнгөн деп. Ошол районо значениеде шаарлардын мэрлерин дагы аким шайлайбы? Аким. Аким шайлайбы. Туура, туура. Алар эми кээ бир жерде да айыл өкмөттөн саны аз. Саны айыл өкмөттөн аз. Мисалы айыл өкмөттөр бар, 35 миң жашаган айыл өкмөттөр бар. А шаарлар бар, 20 миң жашаган шаар, айырмасы жок да. А бирок 100 миң деген жашаган айыл өкмөттөр бар. Жок, андай айыл өкмөт жок Кыргызстанда. Карасуу.
Жанда жок. Айлыкпөт эң эле көп 30 миң кишет. А бул райондо мисалы Карасу райондо да 300 миң киши жашаса, аятта 13 айлыкпөт бар, 14 18 айлыкпөт бар мисалы. Азыр башка биз азыр Борки маселени карап туруп мына мыйзамда абдан жакшы нерсе жазылыптыр. Мыйзамдачы. Ошого көңүл бурбай атабыз. Ошо мыйзамга деген айлыкпөттөр эгерде инвестиция тартса, гранттар да келсе, ошо аймакты өнүгө шарт түзүп, жакшылап шарт түзүп кетсе, булар азыр өз алдынча башкарууга самофинансирование дегенди, мисалы мына Көк жер айлыкпөтү 26 миллион бюджетичи. Айлык 14 миллион, 14 миң сом. Аппараттын айлыгы деген 5-6 миң сом, 10 миң сом жетпейт. Эми алар кантип иштейт депчи? Кантип ушулки сапаттуу иштейт? Эгерде чөнтөгүнүн акчасы үйбүлөсү баккага жетпейт. Ошон үчүн биз азыр бюджетти жакшы толтуруп берип атабыз. А бюджетти 26 миллион толтуруп атабыз. Дагы кызыкчылык бар. Эгерде ушулки мына бүгүн азыр айлыкпөттөрдөн мурун дагы айлыкпөттөрдүн ичине сазга тыгып, аларды алсыз кылып аткан бул жанакы мектептерди, жетсаттардын баарын бюджеттен айлыкпөттөн болчу да. Ооба. Эми муну мага республика төлөмөк болду. Бул дагы жакшы, ушул мыйзам менен кудай буйруса жанакы айлыкпөттөр уктап калат да, то есть республиканский бюджет деп кетип атат. Анан комуслуганын баарын тең кайда республиканский бюджет деп кетип атат. Мурун баары айлыкпөттөн жүктөлгөн болчу. Эми мына бийлик деген акылына келип, кой айлыкпөткө да шарт түзөлү деп коюп, ошол эки коммунальный услуганы алып кетсе өтө жакка. Мектептердин баарын акчасын республиканский бюджетке алып кетсе, айлыкпөттөр эртең эм алып калат да. То есть жергиликтүү сапаттуу кызмат кылганга, жергиликтүү жанагы элге деген сапаттуу момунда шарт түзүп бергенге айлыкпөттөр кичине акча болот да. Каржылоо боюнча да ошо бир оюмду айта кетсем, бизде ошол салт болуп калган жергиликтүү жамааттык уюмдардын демилгеси, жергиликтүү бийликтин аракети болсо мындай долбоор иретинде сунушталса, эл аралык уюмдар тарабынан жакшы каржыланып келген. Эл аралык каржы институттары ошол долбоорлорду үчүнчү тарап катары көп каржылап келген. Суу чыгарып берип жана башка дегендерди. Ооба. Ошолор болуп келген. Анан эл аралык уюмдардын негизги талаптарынын бири ошол жергиликтүү бийликтин автономдуулугу, мындайча айтканда көз карандысыздыгы болуш керек деп, анан эми мамлекет баардыгын каржылоого алып ошого жетишсе жакшы, анан ошо эл аралык уюмдар тарабынан каржылоо баарынан эмес, эми кайсы бир батыштык эл аралык уюмдар өзүнүн талаптары болгон, урман институт болгон дегендей ошолордун каржылоосу токтоп калышы мүмкүн. Эң сонун суроо болду. Курамбек Сапарович, сиз бул институттар менен көп иштешип жүргөн инсансыз, сиз аны жакшы билесиз. Алардын да өзүнүн талабы бар. Анан булар дагы жанагы жергиликтүү башкаруу боюнча, жана мен айтканда суу чыгарып берген жол жана башка жакшы инфраструктураларга 30 жылдын ичинде чоң долбоорлор жасады. Бул өнөктөштөрдү жоготуп алуу риски барбы? Бул да жок, мен ойлойм мында риск жок. Себеби деген биринчиден биз азыр ушулки алардын бир талабы болчу, софинансирование болсун депчи. Көп проекттери бар, чтобы жамаат кошулуп, же болбосо жергиликтүү бюджет айлыкпөт кошулсун, софинансирование болсун деп тилекке каршы жанакы бай айлыкпөттөр аны кылчу эмес, а жана дотациялык айлыкпөттөр эчтеме кылалчу эмес да. Эми жанакы акчалар болуп атса, булар ушундай проекттерге катышып, мен муну кылам, бизге кичине эле мына софинансирование кошумча бергиле деп коюп, себеби деген бул дүйнөнүн тажрыйбасы, бул институттар иштейт, алардын бир эле жанакындай эмеси функциясы, алар көп тармакта иштейт. Анан айлыкпөттөгү жана жашап аткан элдер, айыл аймактагы аларга жана коомдук уюмдар дагы эле калып атат, аларды эч ким жойгон жок. Жамааттар калып атат, эч ким жойгон жок. Долбоорлорду жазса болот. Мисалы ошол эки мына жакынкы арада арабтар ачып атпайбы эмелердичи, больницаларды, мектептердичи. Алар сурабайт, сен шайланган бийликсиңби, коюлган бийликсиңби, алардын иши жок депчи. Биз да ушундай Кыргызстан ушундай болушубуз керек да, биздиге бирөө диктовать кылып алыш керек депчи. Эгерде ушундай кылсаң берем депчи. Биз деген мамлекет болгондон кийин көз карандысыз. Мына Акылбек Жапаров айтпайбы, жанагы берген акчанын, бул азыр фонддор түзүлсө, ошонун 20% деген жетим жесирлерге жана социальный долбоорлоргочу берилет. Пособие, пенсия алып аткандарга, муктаждаргачы. 20% деген бул азыр ковид болуп атпайбы? Ушул маселеге 60% өнүгүү болуш керек деп, өнүгүү проектте иштеш керек депчи. Ошондо жана акында долбоорлор жазып чет мамлекеттик проекттерге софинансирование кылат да. Рисктер жөнүндө сүйлөп айтып калдык. Эми баягы жогорку риск албай, бери жактагы эле бир коркунучту алалычы. Чет жактан бир айыл өкмөтү дайындалып келди дейлик. Эми билбейм, бир Аксуу айыл өкмөтүнө дейлик, Маска районунда өзүмүн айыл өкмөтүмдү айтайынчы. Анан биздин айылдар эле мындай эм баш балдар бар да? Бар, бар, бар. Анан кийин чет жактан келгенди иштетпейбиз деп түнчүндү уктап атканда терезесин жарып кетип, анан кийин дагы машинесин дөңгөлөгүн жарып кетип дегендер, ошол коркунуч кандай? Ал рисктер бар. Бүгүнкү күндө ал рисктер ушу айыл өкмөттөр боюнча эми пока кызмат кетире элек эч кимдичи. Эми болот да, эми болот да, эмегеде мыйзам болду. Эми балким ага чейин өзгөрүлүп келет. Но мына акимдер азыр келбедиби?
Акимдерге буттозу бар. Айрокотк эмес. Бар. Мамлекеттик бир акимге буттозу бар себеби деген аким ал район тааныбаса, башка жактан келсе, тааныбаса, башка жактан келсе, жада калса, ошо аким деген келди бүгүнкүндө сезип атат ошо буттозуну. Ошончо эле жоопкерчилик берип аткандан кийин бүгүн мамлекеттик бийлик деген ошо бөлүнбө шарт түзүпчүлүктө биз эл дагы ушул туура калышыбыз керек. Туура калышы себеби деген эми бийлик деген бийлик деген элге кызмат кылыш керек да. Анан биз эл деген кайра колдогон ордуна буттозуп алышсак, анан сен өзү айтканда тентек балдар деген буяка биз деле бала иштейт деп киргизбейбиз деген бул туура эмес го. Себеби деген мамлекеттин кызыкчылыгы бар, мамлекеттин жанагы делегир иштегенде кой кээде көлгө эс алганы барсаң көлгө көлүктөр эле түшүш керек деген балдар анан кийин калганын айтпайлы го, дейм ачыгын айтыш керек. Дагы бир маселе, айлык аким келди, президент шайлады дейлик, анан башка бир жумушка которулуп кетти, башка районго которулуп кетти, өзүнүн себептери менен же иштей албай койду, иши кылып жумуштан кетти дейлик, жаңы аким келди, ал кайра айлык мөлчөрүн баарын алмаштырып чыгабы? Жок. Анда муктаждык жок. Себеби деген тилекке каршы ошондой талапты өкмөт коюш керек. Мына бүгүнкү күндө эле Аламин районунда жаңы госрегистр келиптир. Жаңы госрегистр Жалал абаддан келген жигит дейт да. Ал уже ачык эле саясат кылыптыр, бир жума иштей элек да, беш кишини кетесиңер, мен өзүм командам келет депчи. Эми бул туура эмес. Бул туура эмес депчи. Эгерде баары жаңы келген жигитекчи өзүмдүн деп коелу баарын кетиресе, анда деген эртең нааразычылык болсо пайда болот да. Ошон үчүн бүгүнкү мунун баарын кылдатып менен караш керек. Биз пендебиз да, биз жакшы түшүнөбүз да, эгер мени президент дайындаса, менин деген укмуш бир артымда лоббим бар, непотопляемыймын деп адам, баарыңарды кетирем, мени президент колдойт, мен деген өзүмдүкүн кылам дегендер дагы көп. Ал көп иштей албайт андачы. Бүгүн элге таянбаса, жергиликтүү айыл өкмөттөргө таянбаса, аким да иштей албайт. Ошон үчүн күчтүү аким деген жергиликтүү айыл өкмөттөр менен күчтүү, анан жанагы жергиликтүү айыл кеңештин төрагалары менен тыкыста иштеп туруп, алар деген элдин бийлиги да. Ошолор менен мамлекеттин саясатын ишке ашырыш керек. Соңку суроом, Чолмок Бедиркулович, областтык шаарлар, анан кийин республикалык эки шаардын тагдыры кандай? Эми жоопкерчилик бийлик тарабынан бекитилген мерде болот. Ал областтык маанидеги шаар болобу же республикалык шаар маанидеги шаар болобу президент тарабынан бекитилмей болуп атат. Бекитилгенден кийин алардын жоопкерчилиги ошол президенттин астында, анан элдин астында чоң жоопкерчилик болот. Анан анын жыйынтыгы кандай болот көрө жатабыз. Эгер акимдерди түз президент шайласа, облустук шаардын мэрлерин жана башкалар президенттин жоопкерчилигинин алдында болсо, областтык территориалдык кереги барбы? Бүгүнкү күндө биз ошо баратабыз, балким ачык айтпай атат, но мен ойлоп атам, ошо борбордук бийликтин дагы өзүнүн көз карашы бар болуш керек. Облустар жоюлат. Балким областтар ошо жоюлуп, азыр ошо мониторинг кылып бийликтичи. Акимдер деген чын эле ушу жоопкерчилик сезип ишти астыгап кетсе, анда бара бара ушу жашоо көрсөтөт дагы, биз жанагы административдик территориалдык реформага барышыбыз керек. Мисалы бүгүнкү күндө кээ бир айыл өкмөттөр бар, 500 жанагы 1000 киши жашаган айыл өкмөт бар мисалычы. Же болбосо бир айыл өкмөт менен бир айыл өкмөт бир эле көчө бөлүп турат да, и то контурасы бир айыл өкмөттүн аймагында да. Ошолорду укреплять кылып, себеби деген биз дотацияны чыгыш үчүн налоговый база болуш керек да. Анан 1000, 2000, 3000 киши менен налоговый база түзө албайсың. Кеминде международный тажрыйба бар мындайчы, тажрыйба практиканычы, 5000 кем адам жашаш керек болбош керек да аймактачы. Ошондо муниципалитет айылдардын жайгашуусу дагы бар да, кээ бир тоолуу жерлерде өлкөнүн ортосунда 20-30 километр дагы бар эмиши. Анан бир справканы алыш үчүн багыш бул айылдан бул айылга атын алып келет. Азыркы справканын баары электронный түргө өтүп атат, бүгүнкү күндө айыл өкмөттөргө планоочу берилип атат. Биз деген ошону түшүнүшүбүз керек. Азыр деген услуга сапаттарды мисалы чет мамлекетте тилекке каршы Бишкекте бүгүн биздин үйүбүзгө алып келип беретпи жанагы эменичи светлый. Бул туура эмес да. Азыр ар бир үйдө кожоюнда деген жанагы телефон бар, үйдө компьютер бар. Мисалы чет мамлекетте айыл өкмөт деген отуруп алып эле үйүндө 10 жыл мурун эле 15 жыл мурун айыл өкмөт деген ошол эле бүт коммуналканын баарын үйгө телефон менен жиберип койчу, ушуга төлөйсүң депчи, төлөп коюшу. Биз деле цифрализацияга баратабыз. Кээ бир эми ачыгын айтыш керек, эми терегиңди кыяйын десең да айыл өкмөтүнөн барып справка алышың керек. Азыр облустан барып аласың, малыңды сатайын десең деле барып справка алышың керек. Эми эле бул бир айылда болсо, а кээ бирлер болсо айтып атпаймынбы, 15 чакырым 20 чакырым байкуш кишилер ошо бир справка үчүн барат, барганчасы да жабылып калат, кадылар келбей калат. Ошон үчүн функциянын баарын бүгүнкү күндө цифрализация болуп туруп, анан дагы эме барыш керек, азыр мыйзам абдан жакшы жазылыптыр, что мамлекеттик менчик деген айыл өкмөткө берилет экен. Айыл өкмөттүн деген иштерин
бүгүнкү күндө частный компанияларга, частный структурага сапаттуу кызмат болуш үчүн аутсорсинг, аутсорсинг. Ошону кылсын деген дагы мыйзамга жазылып калды. Бу деген өзүн дагы жакшы көрсөтөт да буюрса. Көрө жатарбыз. Эми көрө жатарбыз. Чолпонбек Бедиркулович, Куранбек Сабырович, келгениңиздерге чоң рахмат. Баягы мыйзам кабыл алып калды мы, кабыл алынып калды муну талкуулоодо эмне максат эмес, кабыл алганы менен баары деле жолугуп, мунун жана коркунучтарын, рисктерин бир эмес нечен ирет сүйлөшүп алышыбыз керек, анан эртеңки күнү баягы чыканагыбызды жок, мыйзам деген эми долбоо эмес, өзгөрүлөт мыйзамчы. Эгерде иштебесе мыйзам өзгөрүлөт, апробациядан өтсүн, көрөлүп эмне болот. Ооба, рахмат. Эмнеси болсо дагы жергиликтүү бийликтерди күчөтүү, жергиликтүү бийликтердин өз алдынча болуусу мамлекеттин өзөгүнүн, демократиянын өзөгүнүн бири деп билебиз. Бул биздин ойлоп тапканыбыз эмес, бул дүйнө практикасы, тарыхы көрсөткөндөй. Баардыгыңыздарга ийгилик, аманчылык болсун. Жаңы келе аткан акимдерге айыл өкмөттөргө ийгилик каалайбыз.